Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар кымбаттуу кыргызстандыктар саламатсыздарбы амансыздарбы көңүл буруңуздар тез каналы чүй жергесиндеги сатыла турган үйлөрдү жерлерди жана батирлерди көрсөтүүнү улантып жатат кезектеги сатыла турган бош жер тилкеси чүй облусуна караштуу садовое айылында жайгашыптыр бул кара балта бишкек трассасы мына ушул чыгыш багыты бишкек тарап бишкектен шығып, соқылыққа келесіздер, сокулуктан шығып, беловодскийге келесіздер. Аға келгенде мына ушул аймак садовой айлы. садовой айылында жолдың оң жағында шлагбаумга жетпей амантур деген дүкен бар анын жанындағы садиктин бала жанындағы жанындагы пролетарский түз ічкері киресиздер Сіздер бордық трассадан мынау ушул асфальт менен эле түп түз ылдыйга түшүп келе бересиздер жерден асфальт токтойт экен андан 50 метр өтүп эле сиздер сол тарапқа буруласыздар кийинки көчөгө өтөсүздөр туугандар жолун калганын мында түшіндіріп берейин Азырқы пролетарский трассасынан асфальт көчөдөн джержинский көчөгө бурулуп сиздер батышты көздөй жүрдүңүздөр түз келсеңіздер, мұна ол сарай чарба бар анын дарбазасынан ылдый тарапқа ұшыл көчө бұрылып, біраз жүресіздер, тағырағы 150 метр жүрсеңіздер үйлерден өткөндөн кейін бош жер тілкелерін көресіздер. Мұна ұшыл бош жер тілкелердің бірі сатыла тұрған жер ұшыл жер екен, ұшыл тегіздік. Көріп тұрасыдар ба бул жердин ээси мени менен кошо келди мен оштон келдим бул жигит бишкектен келди экөөбүз садовойдо жолугушуп бул жерге келип калдык ассаламу алейкум Алейкум ассалам кандайсыз иштериңиз ден соолуктарыңыз баары жакшыбы жакшы кудайга шүгүр баары жакшы өзз жер канча сотик эле жер 15 беш 15 он кызыл hmm. китебин ала келген жоксуз үйүңүздө турса керек ооба кызыл китеби үйүмдө турат кызыл китеби бар документтери баары жайында баары жайында кимдин атында өзүмдүн атымда жер өзүңүздүн атыңызда hmm. абдан жакшы госрегистрге барып эле шарт өткөргөнгө болот экен э болот он беш сотых тегиз турган жер экен көчө тарабы туурасы канча метр узундугу канча метр көчө тарабы жыйырма метр узундугу жетимиш эки метр 72 метрге 20 метр деңиз hmm. а түшүнүктүү узундугу те төрдөгү теректерге чейин барабы теректерге чейин барат 72 метр 72 метр сонун жогорку чек арасын көрсөтүп коелу жогорку чек мына ушул дарактарга чейин келеб беле жакын келип мага айтып койсоңуз ушул туштан эсептелинеби же мына ташты коюп койгонсузбу мына ташты коюп койгонбуз ушул таштан эсептелет дарактардын арасы менен ушул таштардан түп түз до конца те бака теректерге чейин барат экен а барат түшүнүктүү ушул жерден баштап жетимиш эки метр эсептелинет а бул жагы жыйырма метр түз эсептейсиздер примерно мынабул чөптөргө чейин келет экен ылдыйкы чек арасындагы сиздерге так көрсөтүп коелу мына бул жол эми жол менен ылдый жака бара берет экен мен бул жагындагы эгин талааны жайытты мен сиздерге көрсөтүп коеюн жайыттардын ар жагында дагы конуш бар экен қысқасы мал чарбачылыгына анан айыл чарбасына ыңгайлуу жерде экен мына ушул дарактар бул турган таш сиздин чек араңыз болот экен да э ооба менин чек арам ушул сиздин казыгыңыз ушул түп түз кетет жетимиш эки метр түпүз жетимиш метр сонун бул жерге бедей эгилиптир кимдир бирөөгө кошуналарыңызга дайындап қарап туруңуз деген окшойсуз э Нарағы наагы беде экен беде беде мына бул деле менимче бир төрт беш жылдық беде окшойт беденин биринчи экинчи үчүнчү орундары орулуптур теп тегіз жер екен. анча мынча чекесінде ортосунда отынға жарай тұрған дарақтары да бар екен. аларды сіздер кесіп алып анан пайдалансаңыздар болып. Үйді нарқы чекеге саласыздарбы же жол жағына мына Ә, дарақты алып салып ушунун ордуна саласыздарбы курасыздарбы аны өзіңіздер білесіздер айтыңызчы мырзам бұл жерде бош жер екен неге сатып атасыз мақсат қандай кандай болуп бизнес баштадым эле ошо бизнеске ақша керек болуп атат азыр үй салғанға чейін бизнести түптөп олайын бизнестен пайда болсо үй салайын деп аткан турбайсызбы ба? ооба жерден жер алып дегендей кийин эооба туура кудайдын айтканындай болот да кісі кудай кааласа болот кудай Құдай буюрса болот канча дейсиз эми жерди Жерді мен 7,5 жарым сурап А. Кемі бар Кемі бар бар сүйлөшсөк болады. сүйлөшсөк болады. Еркекше мындай түшүп бересіз. түшүп берем еркекше клиенттер болса түшүп берем А, жақсы. 7,5000 доллар кеми бар екен туугандар Документтері так қызыл китеби бар Бұл жігіттің атында мына бул теректердин нары жагында кошунанын үйү анын дарбазасы наркы трасса пролетарский көчөсү тарапка ачылган көрүп турасыздар узун туурасын уктуңуздар жер теп Бұл бул жерде таза суу маселеси кандай чечилет кандай чечилген негизи жер астынан чыгарабызбы ооба жер астынан чыгарабыз азыр эми чүйдө таза суу су проблема эмес да жер астынан суу чыгара тургандарды дыры, чакыра койсо шарт келет бир күн эки күндө жер астынан чукуп чыгарып берет таптаза артезиан сууну туурабы туура бирок моу пролетарский көчөсүндө болсо керек тазасы суу центральный бар центральный бар свет жакын экен э свет бар свет мына кошунаңыздын үйүнүн аркасында столба бар экен ошол жерге чейин келиптир примерно элүү метр кабель тартса свет келет экен э келет үй сала берсе болот а мектеп бала бакча мечит дегендерчи бала бакча ошо моу трассанын алдында чоң трассанынбы чоң трассаны алдында мечит дагы ошол жерде ошол жерде жакшы экен анда трассадан примерно канча километр жүрүп кирдик чоң трассадан чоң трассадан бир километр эки километрге жетпейт да бир километр бир километрден ашыгыраак эки километрге жетпейт э жетпейт жакшы мен жыйынтыктай берейин айтканы айта тургандын баарын айттым окшойт урматтуу мекендештер Ө бар жогун түшүндүрүп бердик бул бош үй салганга курганга ыңгайлуу болгон жер тилкеси жаккан болсо эртерээк сүйлөшүп алганга аракет кыла бериңиздер баасы жети жарым миң доллар кеми бар ушул жер эми сиздерге насип кылсын экрандагы телефон номерларға чалыңыздар байланышыңыздар көрүшкөнчө аман туруңуздар